Көр албастык жана бут тозу. Бабалардан калган салбурун оюну Түркияда өтүүчү көчмөндөр оюндарынын программасына кирбей калганын салбурун федерациясы дал ушундай баалады. Жаа атуу, куш салуу, тайган менен аңчылык кылуу өнөрү 3 ирет көчмөндөрдүн дүйнөлүк оюндарында көрсөтүлүп, бирок бул жолу тизмеге кирбей калган. Федерация өкүлдөрү эмне үчүн деген суроо менен мамлекеттик спорт агенттигине кайрылып, бирок канааттандырарлык жооп алышкан эмес. Эң биринчи оюнда волонтер бол бекер өзүбүз мамлекеттен акча албай өзүбүз салбурунду показательный элдерди көрсөтүп элге жайылтып, экинчисинде официалдык түрдө эрежелери менен оюнга кирип алтын медалдарды алдык. Үчүнчү оюнда дагы ошондой болдук. Сүйлөшүүлөр жүргүзсөк бизди кабыл албайт. Өзүңөр чечкиле тигипу деп, мисалы үчүн мен спорт агентствога кирейин десем киргизбейт. Силердин деген дирекцияңар бар, бизди чечпейбиз деп коет. А бирок үстүнөн чечип коюшат да, просто мындай эле Аманкуловдун эле көрө албагандыгы да, көңүл бурбагандыгы нерсе жакпайт бул спорт деп айтат да. Биз ушул көчмөндөр оюнуна бүт баары даярдап, керек болсо Саудияга чейин барып эң жакшы оюн деп көрсөтүп келбедикпи? Ат жалында ойноп бүркүт таптап аңчылык кылган өнөр көчмөндөр оюндарынын эң башкы өзгөчөлүктөрүнүн бири. Кыргыз элинин алгыр, куш жана тайгандары катышкан салбурун оюну четтен келген коноктордун өзгөчө кызыгуусун жараткан. Үч жолу болгон көчмөндөр оюнунда дүйнөлүк басылмалардагы дал ушул салбурун оюну эң кызыктуу болгонун жазышкан. Кезектеги эл аралык иш чарага көптөгөн ат оюндары каттоого алынган. Салбурунду да тизмеге кошушса, алардын 5 бүркүт, 5 ителги жана 5 тайганы биригип бир чоң атыл салмагына жетпейт болчу, деп федерация жетекчиси нааразы. Бирок мамлекеттик спорт агенттигинин жообу жогоруда айтылгандарга даяр экен. На сегодняшний день положение по Бүгүнкү күндө оюндар боюнча так жоболор жок. Түрк тарап бул маселе боюнча дагы деле иштеп жатат. Биз алар менен алдын ала сүйлөшүп, улуттук спорттун 7 түрү боюнча макулдашканбыз. Алар негизги оюндар болуп эсептелет. Ал эми дагы кайсы оюн чыгат, кайсынысы катышпайт, аны түрк тарап өзү чечет. Биз килигише албайбыз. Мамлекеттик спорт агенттиги салбурун жана башка улуттук оюндардын көп түрүн киргизгенге аракет кылып жатабыз. Бирок салбурун боюнча ачык эле айтыш керек. Куш салуу жана тайган менен аңчылык кылуу боюнча дагы иштеп чыгуу керек. Ал эми ошол эле салбурунга таандык жаа атууну оюнга кошсо болот. Ал Түркия жана башка мамлекеттердин маданиятында кездешип келген. Жада калса, анын 5-6 түрү бар. Эң башкысы көчмөндөрдүн улуу күрөшү жана көк бөрүнү кыргыздардын эрежеси менен ойношот. Эмне кылыш керек? Туура. 4-үнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына Кыргызстандан чыкчу улуттук спорттун түрлөрүнүн тизмеси өтө эле кыска. Ага көк бөрү, эреңиш, кыргыз күрөш, ордо, тогуз коргоо, белбоо күрөш жана 2018-жылы бекитилген көчмөндөрдүн улуу күрөшү кирген. Учурда Түркияга барчу федерациялар даярдана баштаган, бирок командалардын курамы толуктала элек. Кара күч эмес, акылды талап кылган тогуз коргоо таймашы 3 ирет көчмөндөр оюндарына катышкан. Кыргыз спортчулары мыкты жыйынтык көрсөтүп, алдыңкы орундарды багындырышкан. Учурда командага бир кыз жана эркек бала керек. Тандоо март айында өткөрүлөт. Жеңил такта да ушундай ыңгайлаштырылган азыркы заманбап такта деп айтсак болот да. Бул жерде баары сандары, кайсыл үй ачык экен, кайсыл үй жабык, кайсынын жеп атат, ушулар тууралуу маалыматтар мындай сурабай эле так көрүнүп турат. Бул такта болсо, бул жерде корголдордун ачык, жабык, кайсыл үй, кайсыл жерге жетери, ушулар тууралуу маалыматтарды баягы эки адам отуруп сүйлөшүп, сен жетинчи үйүң ачыкпы, же жетинчи үйүңдөн канча корголу бар, деп сүйлөшүп ойношот да. Анткени илгери баягы чек болгон эмес да, сааттанчы. Бир аш бышым убакытка чейин, бир күн кечке деле ушинтип ойной бериш экен да ушул тактадачы. Көчмөн элдердин маданиятын чагылдырган иш чара алгачкы жолу 2014-жылы Ысык көлдүн жээгинде уюштурулган. Бул саамалык 2 жыл сайын 3 ирет өткөрүлүп, бул жолу эстафета Түркияга берилген. 4-үнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары качан болот, так датасы коюла элек. Кайыр Жайлообекова, Жанарбек Доктурбек уулу, МТС.